الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ким эгер Рамазан айынын келишине кубанса, Алла Таала ал кишинин денесин тозок оту күйгүзүүсүн харам кылды. Демек, мына Рамазан айына келген, Рамазан айы келгендигине кээ бирлер кубанат экен, кээ бирлер капаланат экен. Эгер чын жүрөктөн ошол Рамазандын келүүсүнө кубанган болсо, Алла Таала ал кишинин денесин тозок отуна күйгүзүүсүн харам кылды. Мына Пайгамбар салам деле Рамазан айы келгенде ошо сахабаларын Рамазан айы менен куттуктаган. Мында Абу Хурайра разиаллаху анхунун хадисинин негизинде айтылат: юбашширу асхабаху قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك. Мына силерге улуу Рамазан айы, берекелүү ай келди. Силерге бул айда орозо кармоо фарз болду. Бул айда бейиш эшиктери ачылат, тозок эшиктери жабылат. Шайтандардын эң күчтүүлөрү бул айда байланып коюлат. فيه ليلة القدر خير من ألف شهر. Бул айда Кадыр кечеси бар, 1000 айдан артык деп куттуктаган. Урматтуу мусулмандар, Рамазан айыңыздар кут болсун! Алла Таала элибизге, журтубузга берекетчилик берсин. Туткан орозоңуздарды Алла Таала кабыл кылсын. Саламу алейкум рахматулла.